Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, кадырман биздин мекендештерибиз жана Ош шаарынын тургундары. Биз бул чыгарылышыбызда сиздерге көпчүлүктүн суроосу боюнча эшиктер тууралуу маалымат бермекчибиз. Мына бул жер Курман Жандатка көчөсү. Тактап айтканда автотресттен Горгай тарапка шайтөө менен кетип жаткан тарап. Бул жака барганда Горгай ушул жакта жайгашкан, шайтөө базары жана андан ары аэропортко кетсе болот. Биз көрсөтө турган жер бул эшиктер салону. Азыр бул жерде үйгө кое турган эшиктер бар. Ушулардын болжолдуу бааларын сиздерге билип бермекчибиз. Анда эмесе чогуу кирели. Ассалому алейкум. Кандайсыңар? Биз Тез Кабар каналы. Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү буга чейин Оштогу эшиктердин баасын болжолдуу түрдө билип бериңиз деген суранышты калтырды эле. Атайын сиздердин эшиктер салонуңуздарга келип калдык. Эшиктердин түрү көп турбайбы? Ооба. Негизи производство бул каяктыкы? Каяктын эшиктери? Бизде основной Россиянын эшиктери. Россияда жасалган натуральный шпон менен сасна жыгач эшиктер. Орточо ценалары примерно 10 000 тегерегинде. 10 000 тегерегинде? Дизайндары жакшы экен, а? Ачык түстөгү. Дизайндар итальянский модельде иштелип келген баардыгы. Жаңы эшиктер барысында жаңы модельдер. Жакшы экен. Биз сиздерге урматтуу көрүүчүлөр, аралатып эшиктердин бааларын билип бере берели. Мына бул турган эшик бул Флоренция дейби? Ооба. Флоренция дейт. Баасы жазылып турат, 15 000 сомдук эшик экен да. Сыртындагы гүлүн да көрүңүздөр. Бул иш тарабы, э? Иш тарабы. Ички тарабы. Бунун ичинде ушул эшиктин айнеги жогу. Закрытый түрү коюлган. Бул айнеги жогу бир аз арзаныраак болот экен, э? 14 500 сом арзан турат экен. Мына ашык-машыгын көрүңүздөр. Бул аксессуарлары итальянский. Да, итальянский. Жакшы экен, э? Караңыз. Тырс жабылып, тырс ачылат экен. Мына караңыздар. Жабылышын. Сон. Так, бул бир эшик болду. Эми мына бул эшикке кирели. Жаңгак түстөгү эшик экен. Бунун цвети красный орех келет негизи. Бул дагы эң ходовой жакшы модельдер. Полный коробкасы дагы жыгачтан, полотно дагы жыгачтан жасалган. 10 900 сом турат. 10 900 сом. Ушундай ичиндеги ушундай эле гул кою бар, 9 700 сом турат. 9 700 сом. Мына көрдүңүздөрбү? 9 700 сом. Бул дагы ашык машыктары жакшы, ручкалары сонун. Мына жабылышын караңыздар, көрдүңүздөрбү? Көрүнүшүн мына үйүңүздөргө жакшы кылып орнотуп коюп койсоңуздар болот экен. Так, андан кийин мынал жерде дагы бир эшик турат. Бул дагы жаңгак түстө экен. Бул эмне деген эшик болду? Бул дагы жаңгак түстөгү эшик, Ферми 2 деп аталат. Фермий 2. Спонированный жакшы эшик. Баасы 14 800 сом турат. Бунун цвети дуптон. Бизче мындайча айтканда бул темный орех деп койсо болот. Темный орех да? Могу ашык-машыктары... Ашык-машыктары универсал, жакшы. Ручкалар тоже российский, жакшы фирманын. Ичиндегиси ошол эле айнеги жогу турбайбы? Ошол эле айнеги жогу. Бул 1000 сом арзан турат, 13 800. 13 800 сом экен, көрдүңүздөр? Мага бул эшиктер жакты лично. Үйгө, спальнига баардыгын комплект кылып койсоңуздар болот экен. Андан кийинки бул эшикти көрүңүздөр. Ачык түстөгү эшик экен. Бул роялтыбы аты? Бул роялти деп аталат аты. Бул белорусский эшик. Бунун коробкасы жыгачтан жасалган, полотносу белорусский МДФтен жасалган. Покрытиясы эмаль. Эмаль. Жакшы экен, а? Сырты катуу. Сонун эшик, эң ходовой. Эң ходовой. Цвети дагы аппак эмес, же сары эмес, жемчуг деп аталат. Чыныгы цвети, э? Цвет өтө сонун. Жабыңызчы.
Sonun. Eğer de uşul üyler, uşul eşiklerde sizleri tandap, üyünüz törgü koysanızlar, sonun canaşıp kalırken. Biz buna onu tuştağı gülü göp eşikli dağı görsetiyoruz sizge. Sizlerge bu Aleksandriya deydi. Bunun modeli Aleksandriya deyip atalı. Bunun da karabkası çıraştan, palatnosu da çıraştan cısalar. Bunun modeli Karalevski model deyip gülü. O, içi son. Uşul bul içinde durganı, uşul önünü bul koyuyor. Karonaları benim, ruçkaları italyanski. Akırtı modelde geçti. Yaxşı, sonun. Tak, buna oldu eşik dağı cagot atmağı. Bu ne degen eşik oldu? Bu York degen eşik. Bu da natural eşiklerden biri. En yaxşı eşikler. Bu duptan jasalgan. Duptan jasalgan. Bunun качествосу en yaxşı, en güçlü eşiklerge kiret. Bu ванильный свет, şunday ile içindeki жемчуг молочный свет var. Жакшы экен, а? А мына бул чекесиндеги эмелер бүт комплект да? Мына бул рамкалар. Наличниктери комплектке кирет, а короналар, булар отдельно акча. Отдельно акча. А жалпы булар короналарын кошуп айтканда канча турат? Бул 32 000 теңгеге барып калат. Бир эшик, а? Ооба. Короналар менен. Ушул эшик дагы мага жакты, айрыкча мына ручкасы өзүнчө бир дизайн менен жасалыптыр, көрдүңүздөрбү? Квадратный типте. Биз дагы мынау эшикти көрсөтөлү сиздерге. Бул жерде темный рак свет экен. Бул эмне деген эшик болду? Бул Карина деген эшик. Бул атайын кыргыздар менен казактарга жасалган эшик. Бирок Россияда эле жасалат. Биздин менталитетке туура келе турган эшиктер. Качествосу саснадан. Коробка тоже сосна. Покрытиясы натуральный шпон. Шпон, да? Ашык машыгын көрөлү. Ашык машыгы универсал. Универсал, универсальный петля дейбиз. Койма чилмелери кыргызча түшүрүлүп турабы? Койма чилмелери кыргызча түшүрүлгөн. Сиздер, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, бул жердеги эшиктерди болжолдуу бааларын билдиңиздер. Мынал жерде эң акыркы эшикти мен сиздерге көрсөтүп коеюн. 7900 сом турат экен. Аты кристалл, да? Кристалл. Бул дагы сапаты жакшы эшик экен. Ходовойго кирөбү, кирбейби? Бул биздин эң көп сатылган эшиктердин акыркылары ушулар. Бул дагы жакшы эшик, саснадан. Саснадан. Бунун да коробкалары саснолук. Айнектери тоже матовый. Эң жакшы сатылган эшик. А дарегиңиздерди, сиздердин дүкөнүңүздөрдүн дарегин так айтып койсоңуз жакшы болот эле. Курманжандатка 328, Арентер, мынул жерде Панорама Премиум Хом деген магазиндердин жанында Элит Хаус эшиктер салыну. Кардарлар, бул видеону көргөн соң кайсы телефон номерлерге чалып байланышып келсе болот? Телефон номериңизди айтып койсоңуз. 0552 52 78 52 52 78 52. Ушунун эле 502 менен Ошка номерге дагы байланышса болот. Демек сиздер, урматтуу көрүүчүлөр, бул жигиттердин телефон номерлерин жазып алдыңыздар. Эгерде сиздер жаңы курулуш бүтүргөн болсоңуздар, ушул сыяктуу эшиктерди сатып алып коюуну кааласаңыздар, анда буга чейинки айтылган телефон номерлерге чалыңыздар дагы, байланышып келип ушул эшиктерди сатып алыңыздар. Буюрса, бир аз соодалашсаңыздар түшүп бериши деле мүмкүн. Мына эшиктердин түрү менен көрсөтөйүн, түрү менен бааларын сиздерге болжолдуу түрдө айтып бере алдык деп ойлойбуз. Эгерде сиздерде Ош шаарында ушул сыяктуу соода дүкөнүңүздөр болсо, анда биздин YouTube көрүүчүлөргө тартуулагыңыздар келсе, анда бизге кайрылыңыздар. Биздин каналдын телефон номери 0558 86 00 11. Сиздер түз эфирде Тез Кабар каналы менен бирге болдуңуздар. Тез Кабар каналы ар дайым сиздерге жагымдуу жана акыркы жаңылыктарды, маалыматтарды жеткирип тура бермекчи. Биздин каналга катталыңыздар, ар бир видеобузга класс басыңыздар, комментарий жазыңыздар.
жакындарыңыздарга сунуштап туруңуздар. Бул дарек Курманжандатка көчөсү болду. Тактап айтканда Шайыттөбө тарапка келе жатканда Панорама соода борборунун премиум хом соода борборунун жанында эшиктер салону болуп саналат.